Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышта Ноокаттан, Жаңы Ноокат айылдык аймагындагы Кызыл Тейит айылындабыз. Кызыл Тейиттен, достор, ушул дыйкандардын колуна тапталган, саяпкерлердин колуна тапталган ушул алдыңыздардағы бурул аттын сиздерге бир маалыматын беребиз. Эгерде ат жакса, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Аттын ээси ким? Дурус акадан мен бир кыскача маалымат, мүнөздөмө сурайын. Жакса, келесиздер, иншалла, соодалашасыздар. Дурус ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшы белекен? Жакшы, өзүң келдиңби? Келдик, ака. Атты сатууга чыгардыңыз. Сатууга чыгардым. Дыйканчылык ат окшойт, а? Дыйканчылык. Канча жылдан бери кармайсыз, ака? Мен быйыл алдым. А, быйыл алдыңызбы? Улак сезонго алдыңызбы? Улак сезонго алдым. Чабып бүттүңүз эми, сатыш керек. Акча керек, сатыш керек. Жашы канча, ака, мунун? Жашы 5 жазга. Жазга 5 жашар. Жаныбарды айгырга да кое турган окшойт, а? Айгырга койсо кандай болот дейсиз? Айгырда да жүргөн. Жүргөнбү? Мындай ээк жазыштары өзгөчө экен негизичи. Быйыл топту кечтиби жаныбар? А. Болду, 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 болду. Бою канча чыгат? Дурус эке. Бою 60ка жетпейт. 1.60ка жетпейт. Аз маз жетпейт. 1.58 мол экен да, ака, а? Ошондой. Анан мүнөзү кандай кармаганга? Жоош. Жооштугу жоошпу? Машалла. Апаңа жоош. Мүчөлөрү дагы жакшы экен. Мүчөлөрү жакшы экен. Туяктары деле тазабы, мына карда жакшы көрүнбөй калат экен да. Жеп ичинде айып жок. Жок. Жакшы жешти. Баасын айтың. Иши бар, любой нерсе. Улагы бар, иши бар, айгыры да бар. Короче, универсал экен да ошондо, а? Баасын канча коесуң? Баасы жакын эле 80. 180 миң сом. Мынакей, достор. 180 миң сом кеми бар. Соодалашып, баалашам дегендер келип көрүп, жеринен көрүп, атты баалашыңыздар, соодалашыңыздар мынакей. Дурус ака, соодаңызды берсин. Телефон номери айталыбы? 707 менен. 707 менен, а? 93 93 24 01. 24 01, а? Ушул номерге байланышка чыгабыз, соодалашабыз, баалашабыз иншалла. Дыйкандардын келип колун кармап, баалашыңыздар, соодалашыңыздар.